Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарында мекендештер, Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, деги эле көңүлтүр экрандын ар жагында турган достор, баарыңыздардын кушубак кечиңиздер менен. Бүгүн 17 декабрь 2022 жыл. Бизге досторубуз байланышка чыгып айтып калды, Кыргызстандан жакшы кийим кечектер келди деп. Ушул жерге келсек, бар экен. Мынакей, мен да өзүмө куртка алып атам, туугандар. Жана ошондой эле женский вещьтер, мужской вещьтер, баардык размерлери бар экен. Кыргызстандан келген качественный кийимдер, эң башкысы, Москвадагы баа эмес, Кыргызстандагы баа арзан экен. Достор, баарыңыздарга сунуштайм, жакшы кийимдер бар экен. Өзүңүздөр көрүп аткандай, могул азыр жаңы жылга карата кышкы кийим. Канча бул баасы? 350. 350 рубль. Туугандар, магазинге кирип карап көргүлөчү, 1500дөн кем таппайсыңар. Туугандар, мынакей, кара цветтери да бар экен, деги эле кийимдер көп экен, толстовкалар, курткалар, женский вещьтер. Туугандар, эгер сиздерге керек болгон болсо, ушундай кийимдер Фридриха Энгельса 53тө жайгашкан экен. Ушул машинадан эле алып сатышып атат экен. Туугандар, курткалар 1100дөн. Могу куртканы 1100гө ала албайсың да, деги эле 5000ден турат. Азыр барып алсаңар, бир сезонго кийсеңер деле жакшы да. Таксидегилер, силер жылуу машинада жүрөсүңөр, өзүңөргө алып алсаңар, жакшы болот. Жана ошондой эле көптөгөн кийимдер бар. Ушул жерге адрести дагы жазып, номер телефон да калтырып коем, келип көрүп алсаңар болот. Баарыңыздарга сунуштап кетем, көрсөтүлгөн номер менен байланыша бериңиздер. Мен сиздер менен Тимур Курманбеков жана Профсоюз KG командасы. Биз сиздердин кызматыңызардабыз. Сиздер эгер бизди колдоп, лайк басып, комментарий жазып турсаңыздар, бийиктикке чогуу жетебиз. Ассаламу алейкум.